Ассаламу алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ YouTube каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн биз туугандар 24 ноябрь 2020 жыл Өзгөндүн Шерал айылында турабыз достор. Бүгүнкү чыгарылыш эки өспүрүмдөрдү тарталы, өспүрүмдөрдү көргөзөлү туугандар. Эки өспүрүм тең жөн ат эмес, өзгөчө аттар экен, сыны келишкен пародистей. Мисалы үчүн мына биринчи номер, андан кийин бул жакта экинчи номерге кезек келип жетет. Анда биринчи номерден баштай берсек, ээси мына менин жанымда турат. Салам алейкум ака, кандайсыз? Алейкум ассалам. Жакшысызбы? Жакшы. Иштериңиз жакшы ака? Жакшы, рахмат. Бүгүнкү чыгарылышта эки кунанды тартат экенбиз, Кунан, Эки кунан. Мына биринчи номердегини баштасак, бул боюнча бир мүнөздөмө айтып бербейсизби? Жашы кандай бул? Жашы кунан. Жашы кунан. Жазга бышты болот. Бышты болот. Бою канча чыгат экен бул кунандын? 1.60 чыгат. 1.60 чыгып калат. Чыгып калат, 1.60. Пародасычы? Пародасы российский арлаш. Мына туугандар, пародасы российский арлаш экен. Жоон кунан экен туугандар, көрүңүздөр. Кунан минги беке же минги эмеспи? Жаңы үйрөттүк. Жаңы үйрөттүңүз. Канча болду үйрөткөнүңүзгө? Үйрөткөнүбүзгө бир 10-15 күн болуп калды. 10-15 күн. Өзүнүн мындай алып жүрүшү кандай? Жакшыбы? Жакшы. Жакшы, Жеңил аягы. Аягы жеңил. Такасы жок азыр. Такасы жок. Мына достор, такасы жок. Жооштугучу ака? Жооштугу жок. Жоошпу? Мына туугандар, көрүңүздөр, атка баа берип, бою 1.60 чыккан бул кунанды азыр баасын айтабыз. Баасын айтаардан мурун айландырып силерге тартабыз туугандар. Азыр мынакей бул кунанды көрүңүздөр, алдыда номерлерди койдук, WhatsApp номер жана түз байланыш номерлер бар. Ака, бунун жеши кандай экен? Жакшы. Канча жем берип атасыз уштапта? Уштапта азыр 2 килограмм жем беребиз. 2 килограмм. Мынакей туугандар, 2 килограмм жемди жейт экен. Жеши жакшы, Жеши жакшы. ден соолугу таза. Ден соолугу таза. Тишин көрсөк болобу? Болот, тишин көрсөк. Тишин да бир көрүп коелу. Баасын канча деп атасыз ака? Басыл 3,5 миң. 3,5 миң доллар, 3,5 миң доллар эми айтылган баадан кеми болот да. Кем болот, Кеми болот. Мынакей туугандар, 3,5 миң доллар бул 294 миң болуп калат экен. Бүгүнкү күндөгү курска салыштырып эсептегенде эми айтылган баадан сөзсүз кеми болот туугандар. Мынакей аттын аркасын көрүңүздөр, бул ат баралына барганда жакшы бир торпо кулакка чаба турган ат кылып тарбиялай турган ат экен. Чоңое турган, бою бийик боло турган. Мынакей туугандар, аркасынан тартып көргөзүп берейин. Анда туугандар, бул биринчи номердеги атты, бул кунанды силерге тартып көргөзүп бердик. Жаккандар алдыдан номерлерге чалыңыздар. Кийинки атка өтө берсек, кийинки атты тарталы. Алдагы жөн ат эмес, таза кандуу данчак, быйкандын аты туугандар булар. Өзүңүздөр көрүп тургандай, жашынан, кулунунан чоңойткон данчакты дагы көрөлү. Чогуу туруңуздар. Ака, бул кайман ат немесин, аттын сокол деп койсуз, неге мындай коюлган? Ушундай бизде ат болгон, сокол деген. Ушундай тарбиялагансыздарбы? Түсү да болгон ушундай. Түсү да кудду ушундай кылчык куйрук. Кылчык куйрук. Мынакей достор, ошого сокол деп коюлган экен да. Мынакей көрүңүздөр туугандар, сокол. Мынакей туугандар, экинчи тайды дагы тартып көргөзүп баштайлы. Ака, бул атыңыздын жашы кандай? Жашы кунан. Жашы кунан. Жазга бул дагы бышты, Жок. Бул полторашка. Азыр полторашка. Кунан болобу ошондо жазда? Болот жазда. Мынакей туугандар, жазда 2 жашка толот экен. Бунун пародасы данчак дедиңиз. Таза данчак. Таза данчак. Канча жылдан бери багасыз буну? Ушу тайынан бери. Тайынан баштап. Ушул жерден бир тишин дагы көргөзүп коелу. Таза кандуу данчак экен достор. Мынакей атты көрүңүздөр. Аттын турган турушу ушул, бою бир 50 чыгып калат, примерно. Бул минги боло элекпи же? Жок, үйрөтүлөт. Үйрөтүлөт. Атак жоош. Атак жоош. Бош эле жүрө берет. Бош эле жүрөт. Бош эле жүрөт экен. Мынакей туугандар, көрдүңүздөр. Аттын мына буту колун тартайын. Баасын канча дедиңиз ака? Баасын 2,5 миң. 2,5 миң доллар. Мынакей достор, 2,5 миң доллар. Сом менен эсептеп көргөнүбүздө 200 примерно туугандар 220 миңге жакындап калат экен. Мына ушул экинчи номерде көргөзүп турган таза кандуу данчак пародасындагы
Башка нерсе аралашкан эмес экен, таза данчак. Таза. Тазасынан экен туугандар, көрүңүздөр. Бул өзү негизи каяктан келген таймалында сизге? Бул таймал да Россиядан келген. Россиядан келген. Москвадан, тайындалган. Тайындалган экенсиз да. Азыркы мынакей ошондой бир жылдай багылыптыр. Бир жыл окуп ошондо? Бир жылдан нары бери. Мынакей туугандар 2,5 миң долларга коюлган бул данчакты көрдүңүздөр туугандар. Москвада конзаводтан келген. Конзаводтан келген да? Үстү тарабындагы көрөз коем. Буну жаккандар достор. Алдыда номерлерди мен койдум. Эки аттын кайсынысы өзүңүздүн купулуңузга толгон болсо, же болбосо ушундай дыйкандын тарбиялаган аттары сизге жаккан болсо, номерлерге чалып байланышыңыздар. Же болбосо Өзгөндүн Шералы айылына келесиздер дагы, ушул үйгө келип бул аттарды көрсөңүздөр болот достор. Мынакей. Бул аттагы жеп ичиши жакшы экен. Жемде 1 килограммдан 2 тең азыр ушундай солдатский режимге өткөрүптүр туугандар. Бүгүнкү чыгарылышты ушу менен биз соңуна чыгарабыз. Сиздер менен Муз ТВ каналы, менин атым Замир болду достор. Саламатта калыңыздар, келерки көргөзүүгө чейин көрүшкөнчө. Мынакей туугандар. Ракш деп коюпсуз да буну, а? Экинчи номердеги Ракш кайманатындагы данчак.